Бүгүндө Кыргыз-Тажик чек арасы кайрадан тынч эместикке каршы октор атылып, элдин үрөйү учууда. Бул маселени чечүү үчүн депутаттар кандай аракеттерди көрүп жатат? Мына ушул суроону берүү үчүн бүгүн биз парламентке келдик. Аз жер жок, жер тарып атат, элдер көбөйүп атат. Алардын максаты жер. Атайын сөзгөндө качалат. Ошон үчүн биздин мамлекет өзүнчө ырчактап, аларды сөзтүргөнгө, келгенге ошондой бир эмес тап, өбөлгө тап сөзтүрүш керек. Мен бала кезимдеги көрбөгөн тосмолор биздин жолдун жигине чейин келип калышты. Мына биздин мурунку бийлик өкүлдөрүнүн мен шалаакылыгы деп эсептейм. Сондуктан эми азыр конечно кыйынчылык болуп атат, но менин уккан, мен билген маалыматтарыма караганда жакын кордодо бул маселе баары чечилиш керек. Азыр эми жанагы болуп аткан эмелер карабайсыңар, илгери суу талаш, жер талаш, жайыт талаш менен болгон болсо, бул бир жылда бир болчу да. Баягы жайыт талаш болгондо, суу болгондо, жаздын күнү келгенде. А бүгүнкү күндө бул күндөлүк басым болуп атпайбы? Бул эмнени айтып атат? Бул уже Тажикстан тараптан уже мамлекет деңгээлдеги саясат болуп калды да. Ошол болуп аткан окуялар ошол Тажикстандын атайын службалары менен, атайын кызматтары менен кызматтарын өткөрүп аткан атайын спецоперация болуп атат да мунун баары. Мунун эмеси түшүнүктүү эле да. Максаты. Себеби максаты бир эле нерсеси. Азыр эми жанагы Булак башы деген жер, ал жер мындай да, ал жер 40 деп биздин Баткен районунун жайлоо. Ошол эми менен чектешкен. Алар жылып-жылып келип, ошол жерге чейин келип, эми ошол жайлоого көз салып ататтар да. Ошондуктан ошол жерге ошондой эле айыл болуп калбасын деп анча мынча 5-6 үй салынган болсо, ошону талкалап салып, күйгүзүп салып ататтар постоянно эле. Азыр эми кадимкидей эле мына жайлоого чыга турган убакыт келгенде аткылап ататтар, ошол жайлоого чыкпасын деп, бир жолу эч ким чыкпай турган кылабыз деп. Ошондуктан буга аябай чоң мындай катуу чара көрүш керек да. Жанагы эми жагынан анан мен ойлойм, рас алар жөн эле мындай ок менен атпайт, а минометтер менен гранатометтер менен атып атпайбы. Ошондуктан эгер эме болсо адекватный жооп болуш керек. Значит биздин чек аракчыларга деле гранатомет, минометтерди бериш керек. Адекватный жооп болгондо анан кийин алардан коркуп калат атканга. Элдерге бир ачык маалыматты айтып, ошо бере турган жерди берип, ала турган жерди алып, элдин кеңеши менен да элге талкууга коюп, ошол жерде жашаган элдер жакшы билет да бул маселеничи. Кайсы жерде алсак биз бизге ыңгайлуу болот, кайсы жерде берсек бизге ыңгайлуу болот деген ошону эл менен биргеликте чечип туруп, ушул маселени чечкенден кийин бир күнгө калтырбай баардыгын тосуп, зым тосмолор менен тосуп, чек арабызды бекемдеп албасак баардыгыбыздын жүрөгүбүз ооруп бүттү да чындыгындачы. Өкмөттө иштегенде мен социалдык маселелерди тээлегем да вице премьер катары. Мен ойлойм, ал жерде көп мындай көп тараптуу мындай коомчулукка ачыкталган ачыкталбаган суроолор болуп атат. Бирок мен кошулам, эң биринчи бүгүнкү күндө 30 жылдан бери чечилбей келе жаткан, бирок эң биринчи орунда чечиле турган маселе бул чек ара маселеси болуш керек да. Эң чоң көйгөйү бул Варух анклавына жол болбой калат, бул биз ошол жерде кыйынчылык тутуп калат деген чоң маселени коюп атат да. Буну өткөнкү башка биздин буга чейинки маалыматтарга караганда биз анклавга жол бере турган аныстарды бериш керек, анан бербей турган болбойт да. Бирок ал жолду сөзсүз түрдө биз курушубуз керек, анан биздин ал жол болуш керек. Биз болгону аларга өтө турган биздин айылдар менен эмес, так эле бир башка бир жол куруп берип койсок ошондо баардык маселе чечилет эле да. Бир жакта турган кишилер билишет, ал маселе бир жолугу менен чечилбейт. Керек болсо ондогон жылдар бою чечилбей келген бул маселе. Бул оор маселе. Ал жерге саясий эрк керек ал маселени чечиш үчүн. Негизи мен документтерди баягында комиссияда болуп, Мадумаровдун эмеси боюнча комиссияда болгондо мен көрдүм. Бул жакта эми баягындай талаш тартыш болуп аткан менен документ тарабынан биз кыргыз тараптын документтерин баары бар негизи. Анан мен ойлойм, буну акырын акырын баягы эки эл башчысы бир бири менен сүйлөшүш керек дагы. Биз эми баягы көп союздардын мүчөсүбүз да. Ошол союздардын мүчөлүгүбүздүн биз мүмкүнчүлүгүн негизи колдонушубуз керек деп ойлойм да. Биз мамлекетте бардык тараптан күчтүү болушубуз керек. Сапатыбыз,
балдардын ден соолугу, кийим кечеги, тамак ашы, курал жарагы бардыгы күчтүү болуш керек. Биз өзүбүздүн өлкөнүн жарандарын коргоп жаткан чек ара коргоочуларды коргогондо гана биз мамлекетти коргой алабыз. Анан чечүүнүн жолдору бул только эл аралык мамилелер дипломатия менен чечиш керек. Согуш жолу менен эмес. Бул эки президент, эки өлкөнүн президенттери алар негизи жолугуп ошого чекитти коюш керек. Тажик тараптар чечикке каршы ошо макул эле болуп атат, анан өзүлөрү эле провокацияларды кылып атат.